Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге баарыңыздар билген Юго Востокто жайгашкан мына ушундай жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Квартирабыз ушул домдо, караңыздар. Дарегин түшүндүрөйүн: Юго Восток, бул жак Петрова көчөсү. Ылдый тарапка түшүп барсаңыздар, Петрова көчөсү мына Исанов көчөсү менен кесилишет. Мына жогору тарапка чыксаңыздар, ориентирди могул жердеги «Ак ниет» чайканасын алсаңыздар болот. Ошонун эле жанында мына домду көрө аласыздар. Сатылуучу квартирабыз бул блокто эмес, наркы блокто, достор. Так, достор, мен турган жер бул эй. Так, достор, домдун алдына дагы келип калдым. Сатылуучу квартирабыз ушул блокто, ушул подъездде, алтынчы этажда болуп калат. Анан, достор, домдун алды дагы негизинен кеңири. Мына караңыздар, детская площадка, бүт баардык шарттары бар. Мына чоң экен. Достор, квартирага келип калдым. Алтынчы этажга чыгасыздар. Квартирабыз алтынчы этажда, эки бөлмөлүү, 70 квадрат метр. Бул жак душ, спальный, кухня, могул жак болсо конок бөлмө, бул жак ажаткана. 70 квадрат метр, алтынчы этаж. Ушул конок бөлмөдөн баштай берели. Мына караңыздар, гостиная деп койсом деле болот мындай айтканда. Чоң, кеңири экен, а. Бул жак болсо кухня, жеңелерибиздин офиси деп коем. Гарнитурлар до потолка жасалган, колдон келишинче жакшынакай экен, а. Мектептер, садиктер баардыгы жакын. Балдарыңыздар пешком эле барып келе берет, кудай буюрса. Мына караңыздар, плитанын ал жакта гарнитурлары мага жакты, жакшынакай экен. Ошол лайктан басыңыздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Кире бериштери дагы кеңири. Мына күзгүлөрү бар. Эми спальныйга кирейли. 70 квадрат метр. Баасын азыр айтып кое берейин эми: 79 000 долларга бааланды и кеми бар. Айткан баасында сатпайт, билесиздер. Соодалашып, ишти кыла бересиздер секин секин. Спальная комната болду. Ремонту дагы жакшы, мындай эптеме эмес. Бул жагы душ, стиралка, Аристон, баардыгы бар. Так, жабабыз. Эми бул жак ажаткана, эки унитаз менен. Так, дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Болду окшойт менимче. Баардыгын айттым, көргөздүм. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат.